Так, менин фамилиям Сыдыков, атым Жумаш, Улуттук банктын Ош областтык башкарманын начальниги болуп иштейм. Мына, жарандардан аябай көп суроо түшүп атат да. Мына, өзгөчө абалга байланыштуу кредиттерибиз бар эле, анан ошол эмне болот деген бир сунуштар, келип төлөйсүңөр деп жаткан дагы банктар бар экен да. Ошого түшүндүрүп кетсеңиз. Эми, урматтуу кардарлар, бүгүнкү баягы ушул жагдайга байланыштуу Улуттук банк дагы өзүнүн баягы чараларын көргөн. Буга чейин, бул өзгөчө абал киргенге чейин дагы Улуттук банк 18-мартта 20-жылы өзүнүн токтомун кабыл алган. Бул жерде жазылган кредиттер боюнча, значит, ошол ушул абалга байланыштуу баягы кредиттерди убагында төлөй албай калсаңыздар же болбосо мүмкүнчүлүк болбой калса, ошол убакта баягы төлөй албаган кредиттер боюнча пеня, штрафтар алынбайт деп бул токтомдо так көргөзүлгөн. Коммерческий банктардын баары муну аткарыш керек. Андан тышкары, Улуттук банк коммерческий банктарга сунуш берген 3 айлык мөөнөткө чейин ошол кредиттерди узартуу боюнча. Эгерде коммерческий банктар ушундай бир өтүнүч менен чыгып төккүлө деп ата турган болсо, өзүңүздөрдүн жагдайды түшүндүрүп, коммерческий банктарга келиштин кажети жок. Ал төгүлбөй калса, кредиттер төгүлбөй калса, ага сиздерге пеня, штраф коюлбайт. Ошону эске алып койсоңуздар. Андан тышкары, мына, бүгүнкү күндө дагы коммерческий банктарга келген кардарлар эң негизинен могу Ош шаарында Рыска банк менен АКБ Кыргызстанга көбүрөөк болуп атат. Ушул банктар менен кардарлар дистанционно иштеш керек негизи. Бул сиздер келип алгандан кийин банктардын кызматкерлери сиздерди тейлөө үчүн аргасы жок сиздер менен сүйлөшкөнгө туура келип атат. Ошон үчүн коммерческий банктардын баягы өзүлөрүнүн телефондору, сайттарынын баары тең бул маалымат катары буларга да тапшырма кеткен сиздерге жеткирүү боюнча. Анан ошол телефондору, ошол сайттар боюнча сиздер сүйлөшүп, эмне маселе боюнча ошол только дистанционно карап, чечип алышыңыздар керек маселени. Бул биринчи маселе. Экинчи маселе, кредиттер тууралуу мен сиздерге айтып кеттим. Кредиттерде көйгөйлүү маселелер банктардын ортосунда сиздер менен болбойт төгүү боюнча. Экинчи маселе, кээ бир кардарлар келип атат, мен коммунальный услуга төлөйт элем дегендер. Коммунальный услуга төлөй тургандардын баары тең тоже банктар менен дистанционно жасаш керек. Азыркы күндө банктардын баягы карточкаларында тиркемелердин баары уюштурулуп атат. Ошол тиркемелер аркылуу сиздер мобилдик тиркемелер менен төлөгөнгө аракет кылыңыздар. Ошолор боюнча банктар менен телефон аркылуу же ошолордун сайттары менен чыгып, ошолор менен аркылуу ушул маселени чечишиңиздер керек. Үчүнчү маселе, бул денежный переводдор боюнча, акча келип аткандар боюнча тоже сиздердин карточкаңыздар жок болсо, банктардан карточка ачтырыш керек. Аны обязательно ошо банкка келип эле, баягы мен карточка ачат элем, тигиндей мындай деген маселе жок. Аны дагы телефон аркылуу дистанционно же болбосо сайттар аркылуу сүйлөшүп, банктарга менен ошол карточканы алуу боюнча чечишиңиздер керек. Эгер карточка жок болсо. Карточкаңыздар бар болсо, ошолорго тиркеме киргизүүнү дагы ошолор дистанционно ишке ашырсаңыздар болот. Ошолор аркылуу карточкага түшкөн акчаны өзүңүздөр магазинге барасыздарбы же банкоматтан аласыздарбы, ошол аркылуу тейлеп алсаңыздар болот бул вопрос боюнча. Экинчи маселе, жанагы пенсия, пособие маселеси. Бүгүнкү күндө коммерческий банктар толук камсыз кылганга мүмкүнчүлүгү бар. Кыргыз почтасы аркылуу иштеп атат айыл айылдарда шаарларда болсо банкоматтардын баары бүгүнкү күндө жетиштүү, ошолор аркылуу алынат. Буга дагы банктарга келип, очередке туруп, банктардын кызматын баягы ошол непосредственно кызматкерлер менен сүйлөшүп чечүүнүн кажети жок, дагы дистанционный жасалыш керек. Эгерде ушул маселелердин баары мындай бир үзгүлтүккө учурап же болбосо бир кыйынчылыктар туулуп атса, Улуттук банктын бүгүнкү сайтына биздин электронный адрестагы телефондордун баары чыкты. Мен бир сыйра айтып кетейин: Оштун телефону 484 34, 483 75. Сайт болсо сыдыков@nbgr.kg дегенге. Ушулар аркылуу тоже сүйлөшүп, бүт баары тең иштерди жүргүзсө болот. Мына, сиз айттыңыз да, баягы. Карточкаларга өтүш керек деп. Анан карточкасы бар туруп, бирок көпчүлүк айыл жеринде жашап, банкомат турган жерлерге жете албай жатканын айтып атышат да. Айылда баардык жерде эле банкоматтар коюлбаптыр да. Ошол маселе кандай болот деп. Бул карточка менен барып эле тиги эме банкоматтан акча алыштын деле баягы көп кажети жок. Муну магазиндерге аркылуу жана терминалдар орнотулган, ошолор аркылуу терминалдар менен магазинден соода кылса болот. Андан тышкары, эгерде ошондой магазиндер жок болуп, терминалдар жок боло турган болсо, анда непосредственно банкка кайрылыш керек телефон аркылуу же болбосо сайт аркылуу. Кандай кылып, кандай чечиштин маселесин ошол коммерциялык банктар менен чечип алса болот. Ошол коммерциялык банктардын телефондорун баягы биз азыр тынымсыз байланыш телефонун уюштурдук да, ошолорду айтып кое аласызбы, каяка кайрылыш керек? Азыр ошол коммерциялык банктардын телефондорун негизи ошо биз коммерциялык банктарга тапшырма берилген, ошолор өзүңөр жарыя кылып, бүт баардыгын жеткиргиле депчи. А если ошондой боло турган болсо, биз штабка бергенге макулбуз. Сиз биздерге берсеңиздер, биз жарыялаганга жардам берели. Рахмат.